Alors, sa campagne médecine, qui est une médecine coronavirus, tu as aussi eu le air. Au cours de bêtises, il a eu le terme bobaka, mais il n'a pas eu le terme bouger de l'anime tirga, Студионнар үлелебит биремелерин практика сотугар ахсыктара. Он тенге тылланан мирне орионугар үлелебит келбит медиктерге алроса камнас төлүр. Олар сиринен күнгө үстө босқа халыгынан карсына снирженен качыр. Бирген мирне орионугар күнгө ортотунан үстөт ки ковиднан алдар. Онон бары медицина үлеттерин сүрүн сорго гыры тарган итин атчаты. Мандай калроса компания төхүкүс болар. Белетана така бүгүнкү күнгө коронавирус ирин утары оксуга Alors ça, 9 milliards d'euros de nos dépenses publiques.